колдонушту мени ушул сот аткаруучу да сөгүнүп эмне дейт. Ушул жылдын 18 декабрында Кочкор Ата шаарынын тургуну Акимова Зарина чүкөдөй 4 баласы менен көчөдө калган. Ага өзү жашап жаткан турак жайдан сот аткаруучулар кууп чыкканы себеп болгон. Учурда Зарина балдары менен таежесинин үйүндө башкалкалоодо. Каяка барамын мен, эч жерге батпаймын. Мен атамдын үйүнөн кууп чыгышты. Сүдөрөп кууп чыгышты мени, тартып, 6 тасы тартып чыкты мени милициялар. Мага жакындашпагыла, мен өзүм бирдике кылуулай дедим. Просто мен балдарымды ойлодум. Мен балдарым пособияга еликак багып отурам. Кызым ооруп калды. Мына биздин үйдүн мына номери. Мына мен туулуп өскөн үйүм менин. Зарина Акимова 4 баласы менен жашаган турак жайды апасы Шарипахан Шадиева 2007 жылы Ахмедов Азимжан аттуу жаранга арзан баага сатып жиберген. Бирок келишимде айтылган сумма өз убагында берилбегендиктен турак жайды сатуу оюнан биротоло кайткан. 40 000 акча берген, 220 000ге договор кылып, анан 40 000ын эле берген. Ошо менен булар фаршивый неме расписка кылышып, анан сотко берсем фаршивый документ кылыптырып 11 жылы мен акчамды бербегендиктен мен сотко бердим эле. Ошентип булар фаршивый расписканы фаршивый кылып, ошо менен булар акчам жок, мен утулуп калып аттым. Бул темир тосмо менен коргондолгон үй, эки тараптын талашка түшкөн олжосу. Үйдү саткан Шарипахан Шадиеванын кыздары соттун чыгарган чечимине нааразы. 4 баласынын үчөөсү учурда мектепке да барбай калышкан. Эми чүкөдөй балдары менен кайда барып башкалкаларын билбей турат. 3 балам окуйт менин. 7-чи класста, 4-чи класста, 2-чи класста. Балдарым, кызым окуйт 2 балам менен. Бир жашар кызым колумда. Алар да бара албайт. Каяка барамын мен? Турак жайды 2007 жылы сатып алган Азимжан Ахмедовго маселенин чоо жайын тактоо үчүн анын үйүнө бардык. Ал соттун чечими мыйзамдуу экенин билдирип, экинчи тараптын айткандарын жалганга чыгарууда. Айтымында үйдү 180 000 сомго накталай акчага сатып алган. Бирок үй ээлери акчаны алгандан соң керектүү документтерге кол коюудан баш тартат. Аргасыз маселени сот аркылуу чечүүгө туура келиптир. Пожалуйста, вот документ от этого дома. Вот решение Верховного суда. Бул мезгилде эми 200 000 болгон да, биз 185 000 сатып алганбыз. 220 000 сатканбыз, анан берип 180 000 сомун калган деп айтпайбы? Ялган сүйлөп атат, бул суд доказано на суде, мына бар да бар. Тил каттар бар ошо малда? Бар жок, бул ашыда сутта делода. Сизде жокпу? Жок. Учурда сөз болуп жаткан турак жай мыйзамдуу түрдө Кочкор Ата шаарынын тургуну Ахмедов Азимжандын атына катталган. Бул маалыматты Мокен райондук жер ресурстарын көзөмөлдөгөн ишкана тастыктап берди. Февраль 2007 жылы Шадиева Шарипахан Шадыкановна бизден справканы алып туруп, нотариалдык контора аркылуу Ахмедов Азимжан Салимжановичке сатып жиберген. Бүгүнкү күндө биздин мамлекеттик каттоо кызматында Ахмедов Азимжан Салимжановичтин атында менчик ээси болуп Ахмедов Азимжан Салимжанович эсептелет. Турак жайынан кол жууган тараптар соттон да үмүт үзүлгөн. Эми бул маселе боюнча өлкө башчысына чейин кайрылууга даярданышууда. Дамир Кубанычбеков, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.